Шайло өнөктүгү башталган күндөн тартып, талапкер катары күбөлүк алган саясатчылардын саналуусу гана өздөрүнүн чыныгы программаларын тааныштырды. Ал эми айрымдары болгон күчүн негизги атаандашын каралоо менен алек болду. Бирок бир нече саясатчылар күчүн бириктирип, компромат токуп чыкса да, ал шайлоонун жыйынтыгына таасир эте албады. Мына бул күтүлгөн эле окуя болчу. Себеби шайлоого чейин деле биз өзүбүздүн пикирлерибизди айтып жазып аттык. Эл Садыр Жапаровго оодо деп. Бирок биз ойлогонбуз бир 55-65 ушунун тегерегинде болот деп. Бирок эл көрсө жанакындай ыплас каралоолордон кийин анын ушунчалык бир Садыр Жапаровго карата ушундай бир карасантайлык аракеттер дагы элди кайрадан козутуп ийди. Кайрадан козголтту кадимкидей. Ушундай балага ушундай мамиле жасап аткан биз мындай мамилебиз менен жооп кылабыз деп туруп, мына добушта дээрлик 80% шайлоого келгендер добушун берди. Мурунку парламенттик же президенттик шайлоолорго караганда акча таратылган жок, сатып алуулар болгон жок добуштардын жана административдик ресурстун мен шаар боюнча эле айтып турайын, Бишкекте анча колдонгон жок да мурункуга караганда. Ошондуктан дагы ошол шайлоо участкасына келген адамдардын да саны ошол себептен азыраак болду деген ойдомун. Ири саясий өнөктүк аяктаган соң көпчүлүк атаандаштарын ат чабы мартта калтырган Садыр Жапаров элдин үмүтүн актай алабы деп карап турат. Садыр Жапаров өзү да эл алдында убадаларым аткарылбаса ата энемдин баламдын арбагы кечирбейт деп чын ниеттен айтты. Демек ал үчүн мыйзам алдында баары бирдей болушу керек. Тууган уругун кызматка алып келип мыйзам бузууга барса да көз жумуп кое албайт деп ишенүүгө болот дешет саясат таануучулар. Катал учурга кептелдик, коронавирус, экономикалык кризис, мурунку бийликтин дагы чабал аракеттери, андан тышкары ошол бийлик институттарына болгон таптакыр элдин ишеними жок болуп кеткендиги бүт баары абдан чоң ошол жаңы президентке тоскоол да. Ошолорду ашып өтүү, ошолорду чечүү бул абдан ага чоң жүк болуп эсептелинет. Анан Садыр Жапаров өзүнө ошол персоналдык жоопкерчиликти алып, мен буга жоопкер болом, мен ошол реформаларды ашырам деген дагы бул жакшы жөрүлгө деген ойдомун. Садыр Жапаровдун акыйкат иш алып баруусуна коомчулук да жардам берүүсү керек деген пикирлер көп айтылууда. Ага кылган жардам элдин калыс пикири жана конструктивдүү сунуштары. Ошондой эле жакындары, айылдаштары жана саналаштарынын анын кызматынан кыянаттык менен пайдаланууга түртпөгөнү. Мурдагыдай болуп туруп, жанакындай бир азгырык жолго салбагыла, жаман жолго түртпөгүлө. Эми болду, силердин акыңар дагы жок. Мына Садыр Жапаров дагы айтып атат, мен эч кимге милдеттенме алган жокмун. Алар өздөрү келип, экинчи жыл болобуз деп кайра мага жармашты дейт. Мен ага эч кандай милдеттемесмин. Мен эми өзүмдүн жолумду өзүм тандайм. Досторума дагы, жакындарыма дагы, бир туугандарыма дагы карабай бардык чечимди өзүм кабыл алам деп атат. Мына бул мурда 5-октябрда бүтүндөй өлкөнүн жоопкерчилигин эч ким ала албай атканда Садыр Жапаров алды эле, азыр ошону дагы бышыктап атат. Садыр Жапаровдун элге үмүт берген дагы бир сапаты бардык тараптардын үнүн угууга даяр экендиги дешет саясат таануучулар. Өлкө экономикасы өнүгө тургандай шарт түзүп, инвесторлорго мүмкүнчүлүк берилсе, иштейм дегендерге тоскоолдук кылбаса жана сынды терикпей уга билсе, элдин үмүтү акталмак. Мээрим Ташыбекова, Улукбек Абдиев, 7-канал, Бишкек.